Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 1 автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул боюнча толук маалымат беребиз. Кореядан Портер 1лерди тапса болот, туугандар. Кыргызстанга салса да болот. Бирок кымбат болуп калат. Ошону эсепке алып коюңуздар. Мисалы, булардын акчасы Кореяда 2000 доллар, 2500, 3000 долларга чейин болот да. Состояния сына карап табасыздар. Бирок чириген жерлери көп болуп калышы мүмкүн да. Мисалы, могул жерлери чириптир, караңыздар. Анан бортто бул жерлер ушундай да. Эми чыкканына канча жыл болду булар? Оор жүктөр ташып иштеген, эми ошол себептен чирип кеткен да монтип, караңыздар. Мындан тазасын табыш кыйын да. Ошол 2000 доллардан 2500, 3000 долларга чейин деп тетрадка жазыңыздар бир четке. Андан кийин жол акысыны 2700, 2800 доллар деп эсептеңиздер. Плюс растаможка ны 4000 доллар деп эсептеңиздер. Плюс минус 4000 доллар. Баарын кошуңуздар. Кошкондон кийин оформления га бир 400 доллар кошуңуздар. Плюс минус 400 доллар. Андан кийин контейнерден түшүрүп берген үчүн 100 доллар кошосуздар. Ошону менен машина сиздердин колуңуздарга барып түшөт. Ошол. Эми ойлонуп көрүңүздөр, канча болуп кетти акчасы. Ошол акчага Портер 1 алган жакшыбы ушундай чириген? Же болбосо Портер 2 алган жакшыбы? Аны өзүңүздөр чечесиздер. Мен өткөндө бир Портер тартсам, просмотр аябай көп болду. Анан көбү жазышты, чалышты ушуну сурапчы. Эсептеп көргөнбүз, ал Портер 2500 доллар болчу. Кыргызстанга жетип барары 9500, 10 000 доллар болот экен да. Эми эсептеп көрүңүздөр, 10 000 долларга Портер 2 тың мисалы. Мындай эмес, эми мындан буга чейинкилерин алсаңыздар жакшыбы же моуну алсаңыздар жакшыбы? Салыштырып көрүңүздөр. Так, Портер бул механика, караңыздар, сонун Портер экен. Кожа, кожаный салон, 175 000 пробег көрсөтүп турат. Күзгүлөр ушундай, достор, мондай четинен эмес, моундай. Менде, бизде айылда ушундай бар үйдө. 2003, 4-жылы ак ушундай бар да. Эшигин жаап коюптур. Өзү бул жагынан ачык. Ушундай. Так, жаптык. Ушундай, достор. Караңыздар эми астында. Бүтүн, бирок сырты мындай бир аз чирип калган да. Өзү бүтүн, сварка болгон, жасалган эмес. Тазалаш керек. Дөңгөлөктү караңыздар, чоңуну. Жапжаң экен. Кичинекей бир аз колдонуптур. Ошол, достор. Бул видеодо сиздерге бир аз пайдалуу болду деп ойлойм. Портер 1 боюнча. Эми комментарийге «Портер 1 тарт, Портер 1 тарт» деп жазбасаңыздар керек. Акчасын эсептеп көрүп, андан көрө Портер 2 алган жакшы деп. Бирок Портер сүйүүчүлөр болсо, бирди сүйүүчүлөрү ошол акчага карабай алат. Анан могул өзгөчө розовый контейнерди карасаңыздар. Ошол. Бул Портерге мисалы Портер 2нин бортун коюп туруп, жаңы ошентип неметсе болот да. Мону алып ыргытып берели. Ошол. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер. Салам алейкум.